Алты аймакка өзгөчө абал киргизилип, коменданттык саат жарыяланат. Бишкек, Ош, Жалал Абад шаарларында, Ноокат, Кара Суу, Сузак райондорунда өзгөчө абал киргизилет. Президент тиешелүү жарлыкка кол коюп, Жогорку Кеңешке жиберди. Алты аймакка өзгөчө абал 25-мартта саат 8:00дөн тарта 15-апрель саат 8:00гө чейин киргизилет. Ал жактарда комендатуралар түзүлдү. Президент өзгөчө абал киргизүү маселесин бүгүн төрага Дастан Жумабеков, өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев, Жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева менен талкуулады. Ажо дүйнөдө жана өлкөдө коронавирус жайылып, кыйын кырдаал болуп турганын белгиледи. Мындан сырткары Жээнбеков өзгөчө абал киргизилген шаар, райондорго азык түлүк жеткирүү менен алектенген оор жүк ташуучу унааларды өткөрүү жагына көңүл бурууга чакырды. Маалымат булагы: ЖВ Медиа сайты.